Таң каласың, кээде адам кичине байып калса, чөнтөгүнө пул түшүп, адам тоготпой калат да. Адам заара кылганда, билесиңер, бекинип заара кылат, уялат да. Чоң иш кылганда бекинип туалетке барып иш кылат да. Туалетке барып ачык түкүрөт, ачык чимкирет, ачык бетин жууйт, мисалы үчүн. Бирок дааратканага кирип иш кылат. Эмне үчүн? Уят жерин бекитип атат да. Эми сен ошол жерден чыккансың, адам, эмне кыйын болуп атасың? Ошол жерден чыккансың, атаңан чыгып, дароо чыкпай, апаңар ошондой жерине кирип кеткенсиң да экинчи мартаба. Анан үчүнчү ирет дагы ошол жерден чыккансың, башка жеринен кусуп алып, кулагынан, мурдунан чыккан эмессиң. Ошол бекитип аткан заара чыга турган жерден чыккансың да. Ким экениңди билип ал биринчи кезекте. Эмне кыйын болосуң? Чыккан жериң каер? Асмандан түштүңбү? Экинчиден, өзүнчө кыйын болуп, мурдуңу мындай кыласың, ичиңи жара берсе, туалет деген бар, курсагында жүргөн болот. Ошо туалетти көтөрүп жүрөсүң, инсан. Сен кыйын кибир болбо. Сен ичиңде эгер жара берсе же тамагында клапанды алып койсо, оозуңа чыга турган жытка бул аалам чыдап турбай турган жер. Эки эле жанагы нажасты көтөрүп жүрөсүң сен. Эмне кыйын болуп атасың? Кайсы араңа кыйын болуп атасың сен? Деген сөздү дайыма көтөрүп жүр дейт да. Жанагы Шералынын чокоюн төрөгө илип алгандай эле, сен өзүңдүн чокоюң карныңда. Туалеттен жийиркенесиң го, ошол нерсе курсагында жүрөт, ошого бой көтөрбө. Кудайым сага ырыскыны кененирээк бериптир. Бирок сен ырыскыны элге бербесең, зекетиңи бербесең, жакшы болбосоң, сенден алып башка бирөөгө берип коет. Сенин Кудайга бир жаккан жериң бар экен, Кудайым сага берди ошону. Сен ошону туугандарыңа, көкөлөрүңө беришиң керек. Эгер бербей жол тосуп койсоң, Кудайым сенден алып ага берип коет. Канчалаган байлар бар эле, кембагал болуп калды. Канчалаган кембагалдар бай болуп калды. Ошон үчүн байлык менен адамдар сыймыктанып, ошо менен кыйын болуп, акылдуу киши болуп, тоготпой, мынтип, силер мындайсыңар деп, биз мындай деп сүйлөбөш керек. Керектенбеш керек, урматтуу бир тууган. Дароо ичин эстесин. Туалетке барып ичинен бөлүнүп чыгып аткан нерсе ошол ичинен чыкты да. Ошондой элесиң сен. Чыккан жериң үч мартеге кирип чыкты. Бир жолу болуп калса, эсинен чыгып калбасын деп, чыгарып, киргизип, кайра чыгарып койду бияка сени. Ошого жөн жүр деген сөз.